Assalomu alaykum ardaqtuu mekendeshler, salamatsizlar mı? Amansızlar mı? Tezkavar Jarnama Malumattık Agentliği bul çıgarılışta Oştogu Kaarman aylındagı jaŋı konuştan satıla turgan 6 sotuk jer tilkesin körsötöt. Al üçün sizler Oştodon çıgasızlar dagı Kaarmandın sentrine kelip Balabakçadan, Banyadan jana köprödön oŋgo burulup ele dal ушул көчө менен каналды бойлой кирсеңиздер болот. Көңүл буруп туруңуздар туугандар. Биз Каарман айылындагы жаңы конушка келип калдык. Азыр централдык трассадан болгону 1 километрге жакын жол жүрүп жаңы конуштун 4-чү көчөсүнө кирдик. Эгерде сиздер сатыла турган жер тилкесине келе турган болсоңуздар, 4-чү көчөгө киресиздер дагы жогору 70 метр жүрүп оң тарапты эсептесеңиздер 3-чү катарда турган бош жер тилкесин көрөсүздөр. Ушул жерди сатууга коюп жатыптыр. Негизи бул жердин ээси азыр Бишкекте экен. Өзүнүн жакын досун мага кошуп жиберди, көрсөтүп бергенге даяр турат. Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы экен, рахмат өзүңүз. Өзү Бишкекте. Бишкекте өзү. Жерди эмнеге сатып атыптыр? Жерди ошо өзүм үй алып атыптыр, ошо сатып атыптыр. Бишкектен үй алып атат, ошончо сатып атабы? Ошону сатып атат. Кошумчасын кошот деңиз. Кошумчасын кошот. Канча сотук? Сотук 6. 6 сотук жер тилкеси. Узун туурасы канча? Узун туурасы узуну 30, туурасы 20. 30га 20. Көчө тарабы 20 метр чыгат экен. Дал ушул забордун бурчунан эсептелинет. Бул жака болсо тиги кошунанын үйүнө чейин эсептелинет экен. 20 метр болот. Көчө тарабы 20 метр. Ал эми батыштан чыгышты көздөй эсептей турган болсоңуздар 30 метр жалпы аянты 6 сотук. Документтери кандай? Документтери бар. Документтери бар. Документтери бар. Баары так. Так. Бул көчөгө свет келиптир. Шагал төшөлүптүр. Жаңы конуштун батыш тарабындагы 4-чү көчө. Андан сырткары сугат суу келген көчө экен. Мына жер тилкенин жанындагы шагарыктан мындай туп-тунук суу агып жатат. Андыктан жер тилке керек болсо ушул жерди сиздерге сунуштайт элек. Эртерээк сүйлөшүп алып коюңуздар. Баасы канча болду экен? 10 000 доллар ака баасы. 10 000 доллар деп атат. 10 000 доллар деп атат. Кеми болобу? Кеми бар ака, түшүп берет аз маз. Аз маз кеми болот. Сүйлөшөбүз. Вариант же? Вариант жок ака. Вариант жок. Только накка, а? Накка. Только нак акчага сатылат экен. Бул жерде таза суу барбы? Таза суу бар. Таза суу бар. Таза суу бар. Демек сугат суу бар. Таза суу бар, свет бар, көчөсүнө шагал төшөлгөн көчө. Централдык трассага 1 километр жетпейт, примерно бир 700-800 метр деп эсептесек болот. Каармандын центриндеги мектепке, бала бакчага, мечитке, баняга, маркеттерге жакын экендигин сиздер билип туюп коюңуздар. Сиздер бул чыгарылышта урматтуу Тескабар каналынын көрүүчүлөрү Оштогу Каарман айылындагы жаңы конуштан сатыла турган бош 6 сотук жер тилкесин көрдүңүздөр. Эгерде Тескабар каналын издегендер болсо 0558 8600 11 номерлерине чалсаңыздар болот. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жыл жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Көрүшкөнчө.